Аларча резиденциясынан сыйланчылар келип жыйылып, Атамбаевты күтүп турушту. Интернетте кыргызча сүйлөтүүгө аракет кылып жүргөн Чоробек Саадамбеков дагы президенттин колунан сыйлык алуу үчүн келатат. Ал үчүн эң маанилүү күндөрдүн бири, анткени мамлекеттик деңгээлдеги сыйлыкты биринчи жолу алганы турат. Биздин мурас коомдук фондунун директору Саадамбеков кыргызча Википедияны жаратуучулардын бири. Google'дан башка тилдерди кыргызча жана кыргызчадан бөлөк тилдерге которуу системасын ишке ашырган. Мындан тышкары дүйнөлүк желиге кыргызча сөздүктөрүн жараткан. Бул эмгектерин баалап мамлекет Саадамбековго даңк медалын ыйгарды. Буга ал кубанып жаткан чагы. Бүгүн биз үчүн сыймыктуу күн болуп турат. Биз эми баягы атайын бир сыйлык алабыз деп кылган иш эмес, эми биз иштеп атабыз. Эл өзү ушундай баалайт экен бир убакта анан. Эмгек баланганда ойлойм, ар бир эле адам кубанычтуу болсо керек деп. Кубанычтуу күн сыймыктанып турабыз. Бүгүн кайсы гана тармакта болбосун өз иши менен ийгилик жарата алгандардан 141 бул жерге чогулган. Эң сыйлуу 2-чи даражадагы Манас ордени менен эл мугалими Мукаш Базаркулов жана белгилүү ортопед Сабырбек Жумабеков сыйланышты. Арасында эң таанымалдардан Зейнеп Шакеева, Алтынбек Сапаралиев жана Келдибек Ниязовтор эл артисти наамына татышты. Мындан тышкары жөнөкөй дыйкандардан тарта мамлекеттик кызматкерлерге чейин ар кандай сыйлыктарга ээ болушту. Президент Атамбаев сыйлыкка татыгандарды куттуктап өттү. Урматтуу мекендештерим, баарыңыздарды дагы бир жолу куттуктайм. Мен үчүн сиздерге сыйлык берүү абдан чоң сыймык. Куттуктайм баарыңарды. Аман эсен болгула. Кыргызстан сиздер менен сыймыктанат. Рахмат сиздерге. Мамлекеттик сыйлыкты берүү дагы көптөгөн талдоодо атайын комиссиялардын кароосунан өтөт. Акырында президенттин алдындагы мамлекеттик сыйлыктар боюнча комиссия чечет. Субъектилер ошол инструкцияда көрсөтүлгөн, ошого ылайык эң биринчи коллективтерде кандидат каралат, талкууланат. Эгер коллективтен колдоо алынса, анда өзлөрүнүн жана тиешелүү министрликтерине материалдары жөнөтүлөт. Министрликтерден өзлөрүнүн коллегалары бар, коллегиалыкта ал жерде каралышат. Эгер коллегиядан өтүшсө, анда биздин секретариатка келип түшөт. Кыргыз Республикасы президентинин алдындагы комиссия бар. Бул комиссиянын түзүмү секретный деп коебуз. Анткени эч ким бул комиссиянын оюна, комиссиянын чечимине жолту болбош үчүн атайын Кыргыз Республикасы президентинин жана секретный указы менен кабыл алынат. Мамлекеттик сыйлык президент тарабынан берилип турат. Мындай сыйлыкты бербей жатат деп нааразы болгондор да кездешет. Мурдараак ырчы мериген тургандан, Куудулдардан Абдылда Иманкулов, Рахман Разыков да нааразы болгон жайы бар.